Башынан акын эң элдеди, барчынмын кыргыз эң элдеги, байыртан бардык эң акындар, байрагың көккөңө теңдеди. Барысбек Ормон бабалар, баркпасы биго шердеди, Элмирбек алың эң устаттар, эл муңун айтып тердеди. Эзелтен кыргыз кыраным, эмне азаптардың көрбөдү, аталар эрене болгонун агайлар айтып бергени, асылдардын эң артынан айткым мен келдиң өңгөнү. Эгемендиге негизи эч кунсуз байлыгы жердеги, бабанын изине канткенде басабыз кыргыз эң ойлон деп, андан эм баштайын айтып термени. Кечең элигип кесиңе кеп айтат, эгемендиктин эң акысы, өрт кечип далайы кан төгүп да өтөлү керек о деп айтат. Тыйындын кууп эң артынан теңчиликсиз эй 30 жыл тентидик кыргыз о көшөрүп, кызыбыз кеттиңе кыйлага, кызылдай түйшүгө көтөрүп, барчайынан сүйүнүп, балдарың болдуңо көчөлүк. Эгемендиктин эң акысын биз чачылуу менен эй өтөдүк, кан кечип борбор эң аянтта, кабылып кураллы жаракка, ар 5 жыл сайын эң алкынып, аттанып ак тарапка, биз деген атылуу менен өтөдүк. Анан кароосуз таштап баласын, каңгытып дүйнөңө саласын, ойлонуп жандын чарасын, орустун дааратканасын биз жууп жүрүп оң өтөдүк. Түпкүлүгүндө жашыра түйшүктү салып башына, түзүк өсчүңө балдарды түрктөрдүн тарбиясынан ай өткөрүп оң өтөдүк. Деңдаро болдук бир учур деминен батышы тараптын, ысыгын билбей ажактын, ыштанын күйүңө яраптын, халкым эп көрүп өтөдүк. Балага тарбия бербей башынан, тамакка шыкабың ачыган, жашырып коюп тымызын, жаман иш кылсаң жашынан, жүргөн эле тирүүңө болбосо, жүрөгү таштай катыган, катынын сабайы келгенде кайраты бойдоно ташыган, кан ичкичтердиң кол менен өстүрүп алып оң өтөдүк. Башкадан алып барысын баса калып үйрөнүп, байкап калсак жаңысын баса албай билип өзүбүз, башканын туура оң арышын капаргаң албай ойлонбой, каадан ар курабы калышын, ким экенин кыргыздар чиркин тааныбай калып өтөдү. Барик дүйнөңө дилдирек, биз кимбиз калкым эй ким билет, ордобуз бул жер оң эмнеге, ойлонбой барыңо тим жүрөт, жашоону жакшыңе көрөбүз, бирок жашоого негең эй келебиз, дүңгүрөш үчүн оң ааламга биз дүйнөгө эмнеңе беребиз. Кыргыздар атанын түшсө изине, ай жылдыз менен сүйлөшөт, ай күнгө кыргыз сырдаш деп, ааламдын элин дүрбөшөт, өзөгүн кыргыз болсо деп, ошондон өздөрүн өзүң үндөшөт. Табигаттын мыйзамы салты болгону кыргыздын, салттан тайбай жүрүүгө мына бул сапатыңды тургузгуни. Себеби какшытпай казагы талаасын, какшатпай өзбек баласын. Сурап келгени коңшуга сууңду берең саласың. Өзгөгө сунуп жакшысын, өзгөнүн ойлоп бактысын, өрттөнүп түшүп каласың. Алп Манас кеткени калтырып, кыргыз айкөлдүк мүнөз сенде бар. Анан да жаттыдан өздөй сүйөсүң, жамангаң өздөй күйөсүң. Жалооруп койгон жатка да жаныңды төшөп ийесиң. Камкордук кылган жүрөктөр Кудайды тааныйт, эй, билесиң. Боюңда Манас калтырган кыргыз боорукерлик сенде бар. Жасакерликтиң сүйбөгөн, жан дили менен сүйлөгөн, жан дүйнөсүңө гүлдөгөн, жасалма жалган, эй, күлбөгөн. Калп айтып алып тил менен кайра өзүн жанчып ийлеген. Эс акыл болсоң жиндеген, эрктүүлүк менен бийлеген. Жөндөм эле Манасың атаңдын, кыргыз жөнөкөйлүк сенде бар. Муюткан сүйлөбө бардыгын, моюндаган тагдырын, жүйөсүз ишкеңе күйбөстөн, жүрөгүм менен сүйлөшкөн. Жүздөгөн ойдуң матаган, жүрөктө Кудай жашаган. Чиркин дааналыгың Манастын, кыргыз даанышмандык сенде бар. Ушинтип чачырап жүргөн сапатпыз, чачырандың санатпыз. Так билсек ушул сапатты, тамыры терең, эй, даракпыз. Койгулап жүрбөй жалгыздан, кошулсак чалгын канатпыз. Билгенге эле бул ою талашсыз, калкым, бириксек гана Манаспыз.